20 жаштагы атай учурда Кыргыз-Орус Славян университетинин архитектура, дизайн жана курулуш факультетинин 2-нчи курсунда окуйт. Ал кичинесинен эле сүрөт тартып, кооз имараттарды кагаз бетине түшүргөндү жактырып, 8-нчи классында эле өз үйүнүн долбоорун иштеп чыккандыгын айтат. 8-нчи классында мектепте окуп жүргөн кезде өз үйүбүздү эме кылганбыз. Үйлөрү өзү менен түзүп, мен дагы кошулуп, ушундай салайлы, ушундай болсун деп, ошону түзүп, азыр ошол үйдө жашап турат. Бул вакыт, бул проектке буну 1,5 айда ошо түзүп, эскизин түзүп, агайга көрсөтүп, барып көрсөтүп, анан алар болду уже чийип башта берсең болот дегенде буну 3 күндө чийгем. Бул макетти 1 жумада жасагам, бош убакта келип жасап, колум тигиз колум. Ошол, бул проектидеги көрүнүшү бул башкы көрүнүшү, а бул каптал көрүнүшү бул ортосунан кесип салганда, орусча айтканда разрез. А бул үстүнөн көрүнүшү, генплан. Бул ситуацияны бул мисалы кайсыл көчөгө салса болот деген. Архитектор болуш үчүн чыдамкайлык жана эрктөөлүк керек деген атайдын окутуучусу Наталья Клименко анын жасаган иштери чынында эле жогорку деңгээлде экенин айтып, ага адис катары ыраазы экендигин билдирди. Биринчиден атай абдан эмгекчил жана берилген тапшырманы өз убагында аткарып эч создук турбайт. Албетте мындай тактык ар бир архитекторго керектүү сапат. Ал эми долбоорлоо жана чийүү да жогорку деңгээлде экендигин жасаган иштеринен көрсөңүздөр болот. Келечекте Кыргызстанга да Европадагыдай кооз жана сапаттуу имараттарды курам деген каарманыбызга ийгиликтерди гана каалайбыз. Тахмина Кенжебек кызы, Улан Садыкулов, Нью ТВ.